Би тэнд татвар гардаг. Манай би тэр бас нэг шиг гардаг удаа. Үш чолодоно сангад итлэв болно. Кинал отасгүй. Чгүй татдаг шиг. Бизнес нэг яг шиг цагаан бит гэсэн балам юм балам цагаан гээд балам. Бизнес нэг жүрт таксие цагаан болоо кэрүүш сарваш пау кэсэкэн Аллах. Кыбакыктан жардам чыгат эле ушу кызым ушул сакайып келсе экен кичине аз болсо да кичине жардам бериңиздер кылайык калкым элим журтум силерге жардам берсеңиздер ыраазымын миң мартабам ыраазы болом Аллах кызыма шипа берсин Аллах шипа болсун экен ушу кыздарым төрт кызымдын ушу жакшы демесин көрсө экен ушу кызым сакайып келсе экен Аллах ынанайын Аллах сакайып кетсе баасын берсин кудайым ушу кыздарымын кошом менен теңарып теңарып алам шипа берсин Аллах шипа берсин туптурчу белим жатканда ооруп атат. Жата берсем билинбей түшүп жаткандан кийин ооруйт да. Отургандан кийин. Жатып тура берсем оорубайт жаткан туруп анан чай ичип жатсам ооруйт да. Билмейм. Ошон үчүн жата берем да кечке иштеген. Иш далам кайрылган иштеген. Жатат турат, катын берем ичет, кайра эле жатат. Ишке туура чыкпайт ушул үйдөн. Бир жыл болду менин кемеде салганыма. Төрт кызым менен ар квартиралап жүрүп ушул квартирага келгеним аз эле болду. Кыргыз эли менен боорукер адамдардан жардам сурайт. Мен да эл катары сакайып кетким келет төрт кызым үчүн. Жардам бериңиздер калайык калк. Боорукер адамдар жардам сурайт. Эл катары сакайып кетейин төрт кызым пешенесинде. Мен маматкерим Жаңылай Коңуртөөдөн арпа тектирден болом. Алай районунун Карашоро айылынын тургунумун. 38 жаштамын. Төрт кызым бар. Бир жыл болду кемеде арыз алганыма. Бир жылдан бери ушу жүрөм. Жумасына үч барам, эки барам. Ушинтип төшөктөн турбай эле жатып калдым бир жылдан бери. Ай алайда эле жашайчубуз. Үйдө эле отурчумун. Үйдө төрт кызымды карап үйдө эле отурчумун. Анан бөйрөгүм ооруп эле бир жыл болду түшүп калдым кемедализге. Бир жылдан бери ушу оштомун бир жылдан бери айылга барбайм. Бара албайм, барсам деле аякта жүрө албайм суукта. Ошто эле турам ар квартиралап. Жолдошум бар Москвада, бирок ал иштей албай эле жүрөт. Кеткенин аз эле болду. Ал деле иштей албай эле жүрөт. Ушул бүткү акча чогуп эме кылабыз, пересеткага деп жөнөткөнбүз. Иштебей эле жүрөт дагы, иш жок, ишке барып бул ишке барып эле жүрөт. Иштей албай эле. Кызымдын ооруган себеби төрт кыз төрөдү. Төртөөнү тең кесир болуп төрөгөн. Анан биринчи кызын төрөгөндө
Пансаға барып түрткенімде кесір қылып түретті. Бөрегінде дәуелінесі бар екен, бөрегіне ете атқылсын деген. Ана мен бұл қызыма айтып жүрген бөрегін көрсеткен балам дәуелінесі бар екен, ете атқыл деп. Ошо ете атқылып еме қылып жүрді. Ана төртөнтен кесір болып түрегенде суық өтіп, бөрегіне өте еме болған екен де, қату, теген екен. Ана жақшын әлі жүрем, жақшын әлі болып қалдым, жақшымын деп жүрді. Тұрмышқа шыққанына деле 15 жыл болып қалды. Ана жақсын әлі жүрген. Мына қызын түрегенде ұшында орып қалды да. Ұшы қызын бойында барында орып, бөрегім орып атады. Деді ана, есен аман түрегі ал қызым үшін ептеп. Деп ана жүрген мұны. Бұл қызын түрегі түрегенде бір жаштан кейін, бір жашардан кейін апа бөрегім сәл-сәл орып атады деді. Ана дұқтырға көрін балам, дұқтырға барып көрініп кел деп, жұмшап барып көрініп жүрді. Ана доктор азыркы докторлар деле диагнозун так кое алышпай эле ар немелерди дарыларды берип үкөлдөшүп кайра бөрөгүнө күч келдирип ооруп калды да. Айылда эле мал карап эле биткен малыбыз бар эле карыган кемпир кайненем бар ошону карап эле пенсиясын жеп эле жашачубуз. Малыбыз деле жок ошо карыган кемпир кайненем биткен төрт малы бар эле ошону карап эле айылда жашачубуз пенсиясын жеп эле кайненем балдар бар алар деле үйү жок ар бала эле жүрүшөт алар деленчи баркысы бар бар жоксу жок ошентип эле жүрүшөт чоңум жетинчи класс кызым экинчиси бешинчи класс үчүнчүсү үчүнчү класс анан мына төртүнчүсү төрт жашар кыздарым эми жокчулуктун айынан мектепке барса барат барбаса жок интернатка окушту анан эптеп мына жерге киргизип койдук акча сурайт экен мектепте ондой мындай дейт экен кыйналып бере алсам берем бере албасам бере албайм эптеп үчөөнү окутуп атам туугандарым жардам бергени берип эле атат туугандарым деле үйү бары бар жогу жок ошентип ар жерде туугандарым деле иштеп талаада жүрүшөт бирок жардам берип эле атышат жардам беришти ушул убакка чейин келип жардам беришти туугандарым ушу кызым сакайып кетсе эле болду эле ушуну карап отурам эмне ичесиң эмне жейсиң оокат деле ичпейт эчтеке ичпейт ушу келгенде эле болду эс болуп келет бир саат эс болуп жатат уктайт турат кайра эле белим ооруп атат мээрим ооруп атат бөйрөгүм ооруп атат эмне кылайын дейт же колунан келбейт доктурга апарайын десем жок дейт ушу эки бөйрөгүнүн бириси эле сакайып кетсе майли эле малдарды деле сатып аттык айылдагы малдарды ошо төрт кайненем төрт малы бар эле алорду деле сатып жок кылдык да түшүп аткандачы жок азыр кайненем эле пенсиясы менен жашап калышты алар деле күндүзү кеметализден келгенден кийин түнү кыйналып чыгат кыйналат онтойт нары отурат кайра жатат турат эмне болдуң балам эмне ичесиң чай ичесиңби же оокат ичесиңби жок эчтеке ичпейт ушу онтойт нары онулактап берин улактап бөйрөгүм ооруп атат деп кыжаалат болуп жатат турат жанында отурам кайра жатам ушуну менен алек болуп бир жылдан бери ушул жерде алек болуп жүрөм ушу кызым төрт кызынын маңдайында жыркылдап жайнап сакайып кетсе эле болду ушу мен ушу эл журт маган калайыкалыктан жардам сурайм ушу кызым жакшына болуп сакайып кетсе миң мартаба ыраазы элем ушу калайыкалык эл журтума ушу кызымын эмне себептен ушинтип ооруганын өзүм деле түшүнбөй калган экенмин билбей калган экенмин эми көрүп билип алып өзүм кыйналып атам ушу кызымдын кыйналганына жараша калайыкалыктан элден жардам сурайм ушу кызым сакайып кетсин ушуга кичине болсо дагы жардам бериңиздер эл журтум калайык калкым ушу төрт кызына эге болуп жүрсө болду кызым оорубаса экен жаны ооруса экен биринчи эле энеге келет экен ушу оорчулук сакайып кетсин ушу кызым элге журтка ыраазычылыгымды айтам ушу калайык калкыма биртке болсо дагы жардам берсин кызым
Özüm ошо перизетке болсо ушул кызыма бөйрөгүн берейин деп чечтим. Балдарыма деле насаат кылдым, жолдошума эм насаат кылдым, булсам майлы макул дешти бардык эле. Ушу кызым үчүн мен жаным аябай ушу бөйрөгүмдү берейин деп ушу ниет кылып отурам. Ушу кызыма бөйрөгүн берем. Кичине элден журттан жардам болсо ушу бөйрөгүн берсем өзүм туган уруктардан жардам болуп калса анан ушу перизеткага барып ушу кызым тутуна тургузуп өйдө тургузуп койсом деген ниетим бар. Кара немеден каражаттан кыйналып атам, акчам жок. Ата апамын пенсиясы менен эле продуктуну бүткөрөн, апам пенсиясынан алып келип берет. Эки бөйрөгүм тең иштебей калган, ошол аппарат менен жашайм бир жылдан бери. Кечке эле жатам, турсам эле ооруйт бөйрөгүм, жатам кечке жатам. Кыймылдай албайм, жатам кечке эле, эшикке чыгам, кирем, жатам. Уйкум түнү кээде уктабай чыгам таң аткычакты, күндүз уктасам түн уктабай чыгам. Уктабай эле түнү менен. Отурам, турам, ошентип эле эме кылам. Таң атып кетет да. Уйку жок. Өзүм нерс болдум, стресс болуп, ар нерсе болдум, мыйла бар нерсе болдум. Кудайдын берген мен эткенде анан моюнга алып отуруп калдым азыр. Кудайдын берген мен эткен шипасы менен берсин деп. Стресс болдум, ар нерсе болот экенсиң бул оору. Жакшына жүрүп эле риски эле ооруп кемедеңизге түшүп калсаң дагы ул нерсе жаман экен. Жакшы болуп кетсем ошо айылга да айылга эле барып төрт кызымды жакшына тарбиялап жакшы эле ошо айылда эле отурам кудайым буюрса. Ошондой деген ниет кылам. Кудайым шипасын берип сакайып кетейин деген ойдомун. Бөйрөгүм пересеткага барам деп кыргыз эли менен жардам сурайм. Апам бөйрөгүмү берем дейт, апам берсе бөйрөгүн пересеткага немеге барсамбы дейм, Пакистанга. Пакистанга барып же Индияга барып неме кылып пересетка алып сакайсам дейм, кыргыз эли менен жардам сурайм. Боорукер колунда бар. Кайдыгер карабаган кыргыз эли менен жардам сурайм. Жардам бериңиздер, кагылайын калкым. Төрт кызым үчүн сакайып, төрт кызымды тарбиялап, ушуларды өзү менен өзү кылып тарбиялап алсам болду.